하신다. 쾌쾌퇴는 하신다. 바우와 조보세메테이 바타르와르데 베리켄 주르운는 믿그네잇 아삽그르운 헬리는. Манастын ааламына сүңгіп кіріп, эпостон үзінді айтып жатқан Нұрислам Манас айтуға жаштайынан қызығат. Өз қалосы менен үйреніп, облыстық денгелдегі сынақтарға қатышып келеді. Ұлытына қарабай, қырғыз тілін еркен сөйлеген қарманыңыз. Қырғыз тілі Қырғызстанда жашаған барды ұлыттардың башын біріктірген тіл екенін айтады. Қырғызстанда жашағандан кейін, әрбір адам қырғызстанды білуі керек. Өзімді де Қырғызстанның төрелігін тоқмақты. Өзімді қырғызстанды жақсы көрем, қырғыз тілді де жақсы көрем, барыңарға. Кім қырғыз тілді білбесе, барыңар үйренгіле. Нұрислам Гузиров учурда Токмок шаарындагы Токтогул Сатылганов атындагы номер 13-чү жалпы билим берүү орто мектебинде окуйт. Манас айтуудан тышкары бардык сабакка активдүү катышат. Мугалимдердин сүймөнчүгүнө ээ, классташтарына мыкты дос. Нұрислам бізге 0-й класстан баштап ушу мектебибизде окуйт. 1-чи класстан баштап отличник окуучу. Өзү Дунган улутундагы окуучу, бирок мен муну кыргызым деп коем эркелетип. Себеби дегенде бардык сабактардан 5-ке, кээ бир гана сабактан 1-2 сабактан 4 болсо баарын 5-ке окуйт. Коомдук иштерге активдүү катышат. Мектептин парламентинде окуу секторунун мүчөсү. Ар бир иште өтө жоопкерчиликтүү мамиле кылат. Класста эң активдүү окуучу. Гузиров келечекте тил үйрөнүп, ишкер болууну самайт. Жана чет мамлекеттерге саякаттагысы келет. Келечекте болсо мен переводчик болгум келет. Англис тилде, анткени өзүмдүн пландарым бар. Переводчик болуп, англис тилди жакшы үйрөтүп, путешествие кылып, жана өзүмө жакшы бир компания ачым келет да, жана тур компания ошондой сыяктуу. Анткени мен көпчүлүк көрөм, биздин Манас бар го, аэропорт. Ошол жакта болсо көпчүлүк адамдар плакаттар менен турат, переводчик, ошо аларды чогултуп бир чоң компания ачып, ошо бизге келген туристтерди баары ар бир чети областка кызыгып, тарыхчы, ошо биздин историябызды айтып. Учурда кыргыз тилин мыкты деңгээлде билип, көпчүлүккө үлгү болгон жаштар көбөйүүдө. Алардын бири каарманыбыз Нурислам Дунган улутунан. Ата-энеси башталгыч класс кезинен кыргыз мектепте окутуп, мамлекеттик тилди жакшы өздөштүрүүсүнө салым кошушкан. Айдай Ташыбекова, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй.